Жаралданып чоңуна, жаадырып жакшы кептерге, жагымпоз болуп бийлигге. Көз жашын тарталбай, эми чыңырып эле чыркырап, энеке. Жегенбектер жеп кетти, ачмай калды. Соргонбайлар сорушту, качпай калды. Кыдырып шаа жерлерде алмашканда, кыйла кыргыз таш дагы таппай калды. Акылуу өстүрүүгө гүл мекенде, акылдуу бектер ишти баштай калды. Адеп эле кызматка киришкенде, агайын туугандары батпай калды. Арыстанбек аталардан бери карай акындар ачык айтып келбедикпи? Туугандуу бийде ыйман жок делинсе, туура бийде тууган жок дебедикпи? Караң келде арамза бий көбөйсө, кайдыгер карап жата берейинби? Туугандуу бийде кандай ыйман жогун туурасын түшүндүрүп көрөйүнбү? Кандайча мен күйүп бышкан себебим карапайым элге айтып берейин. Доктор наук кыла турган иштерде тракторист тыркыратты дегеним, тракторист кыла турган иштерде академик быркыратты дегеним, ар бир адис өз кесибин иштебей ала тоону чыркыратты дегеним. Сиздерге пас, элиме сыйым болду, биздерге кас бир нече жыйын болду. Адамдан министрлер көп жасадык, министрлерден адам жасоо кыйын болду. Кыстарма сөз кылайын баарыңарга, кызылыңа, жашылыңа, караңа да. Кыйшайып бара жатат ыйык мекен, кызык издеп жүргөндө жаныңарга. Тыгылып баратабыз терең сазга, тынчтык издеп жүргөндө жаныңарга. Карап туруп мекениңди кан жуткузуп, карап жүрө бергиле малыңарга. Көп жемкордун көчүгүн чукуймун деп, көркөм ырым көркү жок куралууда. Көңүлүңдү көтөрчү даңктоо ырым, көкүрөккө камалып кубарууда. Ыгын таап оозуңа тыгын жабып, ырасында бар болсоң уялууга. Ычкынта бербей кызмат эгелерин, ырым даяр даңктоого, буралууга. Ачыккынчылык кылганыңар мекениңе чыгып атат, чукусам улам мына. Жеген сайын атыңарды атай берип, мен уялдым, мени даяп уялгыла. Беш каманды бездирип жүргөн током, бир болушту өзгөчө сүйгөн током. Оозунан акындардын түшпөй келген ошол инсан ким деле укчу ботом. Орозо болуш делип аталынып, ошо күндөн ушуга айтылды да, топуратпай туугандарын жумушуна туура ишке адистери тартылды да, тоодой иштер кылганга эли үчүн Токтогулдун ырына камтылды да, уурдабай мекенимди күлдөндүргөн ушул менин атам деп сыймыктанчу урпагыңа жакшырлар калтыргыла.